Так, готовы, да, ребят? Три, два, один, поехали! Это Пана! Кутман таң, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн Кыргызстанда биринчи жолу Пана Батл өткөрүлүүдө. Пана Батл бул өзүңүздөр көргөндөй, атайын аянтчанын ичине кирип алып, топтор менен түрдүү трюктарды көрсөтөт. Анда алдыңкы мүнөттөрдө чогуу күбө бололу. А тем временем мы определяем победителя. 2-1 счет. Круто! Этот турнир, наверное, для многих. Бул Бишкек үчүн жаңы нерсе десек болот, анткени мындай иш чаралар бизде буга чейин өткөрүлгөн эмес. Негизи бул спорттун түрү Амстердамда 20 жылдай мурун пайда болгон. Акыркы жылдары мен өзүм да көчө футболунун мындай түрүнө кызыгып, эмне үчүн Кыргызстанга алып келсек болбойт деген ой менен бул турнирди өткөрүүнү чечтик. За этим мероприятием в Инстаграме очень. Три, два, поехали! He ain't show. Нет, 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 играем. Valuable lesson, man. I had to grow up. That's why I never ask for help. I do it for you, then do it for myself. I go 0 to 100 real quick, real quick. Whole squad on that real 0 to 100 real quick. Профессионалов, которые могут. Бул турнирди өткөрүүдө бизде бул тармактагы профессионалдар жок болгондугуна байланыштуу биздин туугандарга, казактарга кайрылып, 7 жылдан бери ушул сферада жүргөн мастерлерди чакырдык. Давно уже, насколько я знаю, вот наши гости. В принципе, все любители мог участвовать. Катышуучуларга катуу деле талаптар коюлган жок. Азыркы катышуучулардын көпчүлүгү профессионал эмес, жөн гана футбол сүйүүчүлөрү десек болот. Единственный критерий — это нужно было. Yeah, the six ain't friendly, but that's where I lay up. Очко и гол! Очко и гол! Кичинекей кезимден баштап футболго машыгып жүрөм. Андан кийин кечээ күнү агайыбыз чалып айтат, Панна кел, Казакстандан келип атат деп, өзгө көрсөтүп скиллы алгыла деп анан чакырды. Биз келдик, анан өзгө макул болуп, анан ошо келип азыр оюнду күтүп атабыз. 2-2. Работаем на очко. Минута. Минута времени. Саламатсыздарбы, менин атым Ажелет, Нурдинов Ажелет. Панна Батлга келген себебим, мен техника менен көбүнчө ойнойм. Буйруса утам деп тилектешмин. Панна Батл бул кандай түшүнсө, бул түшүндүрүп кетсем, бул 3 минутта берилет. 3 минутада канча гол киргизгениң же через очко между ног өткөргөнүң бул нокаут деп саналат. Буйруса утам. Praying for a separate outcome. That's why you can't email me. Fuck the fame.com. Supreme alphabet. Seeking cream and Карап турсаң, жөнөкөй эле топ, трюк жасаган эле оңой деп ойлойсуң, бирок бул оңойго турбайт экен. Анан баарыңа өзүңүздөр күбө болдуңуздар деген ойдобуз. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.